Кийим илгичибиздин ишке берилиши. Чыгармачыл чөйрөдөгү жаштар менен иштөөнүн өзү керемет. Алардын курч, шок, кээде ойноок, оргучтаган каалоолоруна кошулуп, колдоп, алардын маанайын көтөргөн кубанычтарына орток болуудан артык эмне бар? Арабызда Токтөбү Матисакова деген шайыр кесиптешимдин чыгармачылыгында чек жок. Ар кандай жаңы нерседен өзгөчө бирдеме ойлоп таап, жамаатта көпчүлүктүн көңүлүн көтөрүүгө шыктуу. Бул жолу да токонун демилгеси менен эки көзүбүз төрт боло көптөн күткөн кийим илгичтүү болгонубузда, анын ишке берилишин музыканын коштоосунда лента кесип, салтанаттуу түрдө белгилеп койдук. Мына ачылышы. Ким кесет? Мына өзүң да Жакшы болсун, ак жолтой болсун. Эми 2 күндөн бери сен дагы базарга бара берип болсун. Сен. Рахмат.